Азыркы сөздү Жогорку Кеңештин депутаты, урматтуу катчы Акир уулу Турсунбаев. Ассаламу алейкум, кымбаттуу аке бекелер, эже карындаштар, балдарым жана кыздарым. Мен тажрыйбам боюнча билем, шайлоого көп катышканмын. Негизинен жолугушууларга кандидаттардын командалары келет. Мен биякта бир да агитаторум жок. Ошон үчүн бир өтүнүчтөн баштайын. Бүгүн барып элге айтасыңар, кандидат келип сонун сүйлөдү деп. Ошондо дагы ким келди десе, кыстарып койгула. А жана жаш катыны бар, вахаби бар го, Турсунбай деген чал, ошо келди деп койгула. Болду. Мен үчүн айтып атам, аз социальный сеттерде карасам, Инстаграм, Тикток, Фейсбук болобу, мага теңирчилер, МПОчулар бүт баары чабуул жасаптыр. Буну шайлабагыла, карып калды дептир. Ошо мен суроого жооп берип кетейин, кийин акырында программаны кыскача айтып кетем. Ушул ушакка ишенгендерге айтып коеюн. Альхамдулилля. Кудайга шүкүр. Ушул жашка жетпегендер бар. Мен жашыма жетсин баардыгы. Экинчиден болсо, быйыл эле мен кайын журтума, Нарынга барып, Мөңгүт аска тоого чыгып келдим. Жаштар чыга албайт. Шаркатмага барып келдим аякта. Любой үйдө мал 6 этаж, 10 этаж жөө чыгыш түштө мен чемпионат жүргүзүшүм мүмкүн. Ким менен тең болот? Же жөө басып жерден Кара Сууга чейин, Оштон Кара Сууга чейин барыш боюнча жарыш берем мен. Кимде канча жашта баласы бар, билбейм. Менин эң кичине кызым 3 жашта, София кызым. Кудайга шүкүр, Кудайга шүкүр. 13 балам бар. Эми жаш аял боюнча. Тынчыраак отуруңуздар. 9 жыл мурда байбичем рак оорусунан өтүп кетти. Концерт эмес го. Бишкекте эң мыкты профессорлер көрсөттүм. Москвага чейин алып бардым, онкологический институтка чейин. Турцияга чейин алып бардым, Анкара, Стамбулга чейин. Ажал экен. Эми жалгыздык бир Алла Таалага таандык. Мен пендемин. Ушу 9 жылдан бери жалгыз жашасам, азыр алдыңарда мындай тура албайт элем мен. Кир, пир жүдөгөн болуп чыгат элем мен. Ошон үчүн үйлөндүм мен. Эми жаш аял чыгам десе, эмне кылайын мен, чыкпа деймби? Айттым, өзүңө теңге чыккын деп. Жок, сизди сүйөм дейт. А барып кыргызча да, мусулманча да ата энесинен өтүп, калыңды да бердим, нике да кыйдым, эмне кылайын эми? Эми үчүнчүсү вахаби деген. Эми намаз окусам, сакал койсом, эмеси күнөө? Арак ичейинби, наркотик чегейинби ушу жагыш үчүн? Адамга эч качан жакпайсың. Аллахка жаксак эле болду, туугандар. Мына Кыргызстанга оор күндөр келгенде, 90-жылы, 2010-жылы улут аралык конфликт болгондо, атайын үчүнчү күч кыргыздар менен өзбекти уруштурганда, ана Кудайга шүкүр, мен Киевден келип, 90-жылы колума келиши аракет кылып, өзбектер, кыргыздар жашаган жерге кирип, акыры согуш бүткөндөн кийин Төлөнов Арап эке, Баяман, анан өзбектердин Адылжан эке болуп туруп, Түрк атанын балдары деген коом түзүп, өзбек болобу, кыргыз болобу, ар бир үйгө кимге муктаж жардам берип жүрдүк. Көмүрбү, оокатпы, акчабы, аны билишет адамдар. 2010-жылы мен Малайзияда элчи элем. Өзбектерди, кыргыздарды чакырды ыйлашып. 90-жылдарда болгондой дагы болуп атат, келиңиз деп. Келдим. Отунбаев келбе деди, элчилер ордунда отурсун. Жок дедим мен. Кичине мекенимде ушундай түштүктө ушундай болот деп. Келип эле түз мына Нурданга, ушу Нурданга и Нариман жактан кирип келдим, блокпосттон өткөрүштү. 3 саат биякта 50 неформальный лидер менен сүйлөшкөм. Сурасаңар болот, аксакалдар отурат. Баарына сүйлөшүп, кандай жардам керек десем, ажеке дейт. Бир эле өтүнүч, алайлыктар келбесин деди. Эртеси чапкылап барып, Алайдын мал базарында, автовокзалында эки встреча кылдым. Эй, урматтуу алайлыктар, бегүн адамдар өлүп кетпесин, келбегиле деп, Кудайга шүкүр, келген жок. Баткен согушу 99-жылы, азыр Эрнест Кыяз деген журналисттин подкасттан көрсөңөр болот. Талибанга чейин барып, согуш токтотту Кыргызстанда деп. Жумабай Намангани, Тахир Улдаш менен сүйлөшүп, тынчтыкты алып келдим го. Эмне меники вахаби, билбейм мен. Кана бар эле ушундай вахаби болсо. Вахаби өзү Кыргызстанда жок, ишенбегиле ага. Баарыбыз беш маал намаз окуган мусулманбыз биякта. Анан закондор боюнча. Мына өзү аяш угум Замир айтып кетти, мен сени сыйлаган Гүлайыш айтып кетти. Президенттин сөздөрүнө кечээ берип коюшун. Кандай депутат болуш керек? Мыйзам жазыш керек, мыйзамды көзөмөлдөш керек жана ошол көйгөйдү жеткизиш керек. Бисмилла. Мыйзам боюнча үч жолу депутат болдум. Кара Суунун биягынан, силерден эмес. Ак Таш, Жаңы Арык, Отуз Адыр, Кара совхоз, Кара Суу шаары, ошол жактан. Мыйзам жазуу боюнча алдыңкы 10 депутат ичине кирдим. Шайлоочуларды кабыл боюнча алдыңкы беш депутатка. Даже башка депутаттар кабыл албайт, мен чакырам, атайын келсин Бишкекке, кел, кабыл алайын деп. Бул сөз ишим улантам мен. Анан ишенбесеңер, азыр бир канага мени камап койгула, 10 мүнөт бергиле, могу маселе боюнча закон жазып чыгам азыр мен. Нерсени доказать кылыш үчүн. Эми үчүнчү нерсе — карасын көйгөнү жеткизүү. Кудайга шүкүр, жеткизип жүргөнбүз. Эми ал айыл өкмөттөр, мен шайланган айыл өкмөттөргө барганда айтып берем, кайсы иштерди ошол шайлоочу кылып бердим. Иншаллах, биякта да кандай маселе көтөрүлсө, аны чечебиз. Анткени президент өзү, мына, Аяш уулу менен эжебиз айтты, кандай депутат болуш керек деп. Макул, ушу президент айткан ылайыктуу мыйзамды жазам, мыйзамды аткарышын көзөмөлдөйм жана карасын көйгөйүн ошол жакта көтөрүп, өкмөт менен чечебиз. Рахмат баарына да, Аллах ыраазы болсун. Бакир уулу Турсунбай, №7 көп мандаттуу шайлоо округу боюнча талапкер. Бюллетенде тогузунчу катарда. Добуш бериңиз.